Бар да. Муну сени качан кармап атат? Жаман көргөндөр өлүп калат. Бизди 7-күнү кечинде кармап атат. 7-күнү саат 7лер чамасы. 7. Анан ушундай. 7:30дарда мен немеден, Нобул телевиденияден прямой эфир берип чыктым. Чыгып, анан келип, жанагы Каптагаевди чыгаруу боюнча маселе көтөрүп, анан чыгаргыла дедим. Жанагы лидерлерди чогултуп, кел, чыгаралык, азыр кармап жаткан менен бул киши да чечпейт, премьер министр да чече албайт, Жогорку Кеңеш чечет дедим. Анан лидерлер сүйлөшүп, макул болуп сүйлөштүк, бир эмеге келдик. Мен рупорду алып айттым: азыр Каптагаевди чыгарабыз, мирный митингди улантабыз, бүт баарын жыйнаштыралык дедим да. Бүт баарын ошондой немеге келдик да, элдер да мына жыйналып, макул деп келгенде эле бир машина тегеректеп турган балдар макул болбой, ызы чуу чыгарып кетти да. Биз кош өрттөнөбүз деп тиги немени чыгарып. Анан кайра туруп, анан начальник УВД экөөбүз сүйлөштүк. Мен айттым: азыр кое тургула, эми элди көрүп атасыңар, азыр эмеге алдырбайлык, кичине убакыт эметелик да. Басаңдагандан кийин мына эме сопровождение ГАИ алып келгиле, сиз жанына отуруңуз, Каптагаевдин жанына отуруңуз да, СМ начальник отурсун, сиз отуруңуз дагы, чыгып кетелик дедим. Чыгалык дагы, элден мындай алыс эмеге чыккандан кийин, анан Сарууга чык деп мен айтам дедим. Сарууга алып кетебиз деп айтам, Сарууга чыгабыз деп чыгабыз, андан кийин анан жолдон Сизди качан урду? чыгарып кетели деп. Ошол күнү кечинде урду, 7-күнү түнкү саат 8:30, 9. Кайсыл жака барды? Биринчи ГОВДго алып келишти, ГОВДдан чыгарып, СМБга киришти, СМБдан анан мешок кийгизип алып, анан мешок менен, мешок, башка мешок кийгизип койду, эчтеке көргөн жокпуз да. Эмне деп урду, эмне кылып урду, эмне деп талап кылышты? Эң биринчи сураган эле: Садыр Жапаровдон канча акча алдың, ким алып келди, ким уюштуруп атат, Садыр Жапаровдун тиешеси барбы деди. Мен бул жерде Садыр Жапаровдун бир да тиешеси жок, эч кимден акча алган эмесмин деп, мен аягына чейин ушундай эметип, ошон үчүн сага кыйнашты да. Андан сырткары кимдер бар дагы, Жеңишти сурады, Жеңиш Чаркынбаев акча бердиби, ким берип атат акча деди. Биздин Айтпасаң, урду э? Жаштардын ортосундагы жана жер иштеткен, 10 гектар жер бар да, ошонун чөбүн сатып, ошондон кылган акча болуш керек. Бирок мен акчага эч кандай тиешем жок, уюштуруш иштерине тиешем жок, акчасына тиешем жок. Мен только гана Кумтөр боюнча маалымат берем, анткени мен госкомиссия. Сиз кыскача айтыңыз. Мен тиги митинг болот дегенде келдим. Сизди качан урду, көрсөтүңүзчү эмеңиз. Көчө жазды эме деп, боягында көк ала бир жаш бала таанып калдым. Эки жолу кетти, анан милиция менен чоң айтты: эмне этебиз бул иши деп. Могу жерде, могу жер, анан эки бөйрөккө, анан могу жерде көчүк жакка көк ала, анан могу буттар, могу жерде бүгүн байкадым, мына могу жака деп тепкен. Могулардын баарын тизелер баса албай арам эметтим. Анан булар эмне келдиңиз дейт. Мен митингиде катышам, мен келбесем эмне, Кумтөр үчүн кайтырга калбайсың, карган үйдө жатпайсың. Эми караганда мен 80де чалып экен, 59домун дедим, сегиз балам эмес. Роза жалаптанып отурса эметип атты: я четыре раза звонила Медведю деди. Ошондо саясатчы, четыре, 10 жолу эмес, Медведь комитет солдат. Качан кармалды? Фамилияң ким, фамилияң? Чубутов. Чубутов Уланбы? Качан кармады силерди? 7-күнү. 7-күнү. Саат канчада? Көзүңдү эмне болду, урдубу? Дагы кайсы жерге урду? Мен, билесизби, акыйкатчымын. Мен таанышпайм, мен акыйкатчымын. Жаңы шайланган Бакыт Аманбаев деген Кыргызстанда эң башкы укук коргоочу менмин. Ошон үчүн силерди кармалды го. Кечээ эле шайланбадым, бардым го парламентте. Мен кечээ шайланып, 2 күн болду. Анан биринчи ишим силерден болуп атат. Ошон үчүн сен чочуп ал, мага полный информацияны айтканың 6 мүмкүн пайда болот, түшүндүңбү? Сен чочуп атканың деп атасыңчы, түшүндүңбү? Бул жак менин кызматкерим дегендей, түшүндүңбү? Так, эмне деп урду? Эми үн жок, сөз жок эле уруп тебишти. Ёлканын түбүндө отургам жалгыз эле. Жалгыз эле? Анан? Ошол жерден сабашам 5-6. Эмне деп сабады? Жөн эле сурабай элеби? Сураган жок, могуда жүргөндө эле ошентип киришти, мен аякта барганда эмес. Денелеринде көк ала барбы? Жок болуш. Көк ала эле жок. Митингге катышкан эмес белең? Барып бир 10 мүнөттөй турдум, анан андай эле тарап кетти элдер качып качып. Так, фамилияңды оңдоп айтып коеюн. Жолоев Азамат. Так, Жолоев Азамат Болотбекович да. Кимдер сабады? Чорныйлар дешти, чыгып четке алып чыгышты. Черныйлар сабады. Анан чечинтип, жылаңачтап алып, жаткызып алып тур. Эмне деп сабады? Трубинка менен. Баары эми баягы ызы чуу кылгандар кетип калса керек. Анан киши таппай калып туруп бизди ызы чуу кылды. Лично мен өзүм кайын журттан келем. Центрден эметим. Фамилияң ким? Бектурганов Нурлан Коюнбаевич, э? Дагы кайсы жериң көгөрөт? Бүт эле башым, өзүм. Көрсөтчү, көрсөтчү, ачып көрсөтчү. Буягым деле бар. Денелериңчи? Аркаларым, далыларым. Сизде ушундайбы? Сен бетиң ким tuttu? Бетиңди көрсөт. А? Уруштабы? Милициялар бар. Милициялар бар. Билбейм, милициялар чапкандар билбейм жакшы. Четке жүктөп чыгып, машина Канча чыгып, тизип, баары жакка үйүбүз чечип сыйла машина. Баарыңар канча киши эле? Бир машина деп атчубуз, э? Жок, ушу Четинен эле келгендерби же башкалар? Жок, караколдон ташып эле бери четке алып чыгып атты. Сабап атты анан, Анан сабап жанчып жаткыла. А? Себебин айтпадыбы? Эчтеке түшүнгөн жокпуз. Анан РОВДго алып баратат кайра. РОВДдон кайра чыгарып, машинага отургузушту. Сеники ким эле? Фамилияң? Каныбын Аскар. Нормально өтүп кетишкен, анан милициянын балдары эле келип карап кетиптир. Сабаштыбыз? Иә. Телефон мына, пенсионный книжка болчу. Бербей. Сөзүн ачыгын айтсаңыз, бир күндөн бери, кечээ скорый чакырып эметкенде, бир жумадан бери иштеп турбайсызбы, туурабы?